Нурайым Дүйшенбаева 1 жаш 4 айлык. Ал 7 айынан баштап аккан оорусу менен ооруп келет. Кичинекей наристенин өмүрүн сактап калуу үчүн 100 000 АКШ доллары керектелип, операция Индияда жасалат. Азырынча 40 000 доллар каражат чогулуп, бейтап 16 октябрь күнү Индия мамлекетине учуп кеткен. Кичинекей наристе жалпы 50 химия жана 20дан ашык наркоз алган. Учурда донор катары бир тууган эжеси анализ тапшырып, 50% гана туура келүүдө. Нурайымдын таекеси Нурлан Орозбаев кичинекей наристенин өмүрүн сактап калуу үчүн коомчулуктан жардам сурады. Бул кыз рак оорусуна чалдыгып, 7 айынан баштап чалдыгып, азыр 1 жаш 4 ай болду. Ошого чейин бул Кыргызстанда химиотерапия алып, ошондон бери жатты. Бул Кыргызстандагы врачтар жакшы кылып коебуз, өзүбүз эле баарын жакшы кылып коебуз деген эле да. Анан бул просто убакытты чоюп койду. Башында эле айтканда Индияга баргыла дегенде ошондо жакшы болмок экен да негизи. Анан жакшы кылып беребиз деп туруп эле бир убакта эле реквизит деп туруп эле оорусун эле аны деле билбейт экен, просто ушундай болуп оору күчөп кетти, рак агрессивный болуп кетти деди. Ошо менен эле срочно алып кеткиле деди да. Срочно силердин убактыңар 2 эле жума деди да. Октябрдын 8-inde айткан, анан биз сбор ачтык, туугандар болуп аз-маз акча чогулттук да. Индиядагы врачтар айтты, канча акча чогулса ошону келе бергиле, убакытты текке кетирбей химиотерапияны баштай беребиз. Анан пересадкага калган чогулгандан кийин кылып беребиз деди да. Жетти бир 60 000 доллар деп атат. Неме өзү эле пересадка. Анын ичинде неме бар экен? Химиясы, терапиясы бар экен. Физлечение тияк мияктары менен 100 000ден ашат экен да. Ошо менен азыр бизде общий 40 000 доллар топтолду, эми 60 000 доллар керек болуп атат. Нурайымдын абалына кайдыгер карабаган жарандар төмөнкү реквизиттер аркылуу жардам көрсөтсө болот.